Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракату. Кандайсыңар, достор? Бир нерсе бар да, мусулмандын мусулманга болгон акылары бар го. Мисалы, чакырса баруу, өлсө көмүү, чүчкүрүп альхамдулиллах десе, ярхамукаллах деп айтуу, кайра ярхамукаллахты уккандан кийин яхдихумуллаху юслих балакум деп жооп берүү, ушуга окшогон нерселер бар да. Мисалы, азанда да ошондой. Азан болуп атканда азанга жооп бер дейт. Азанга жооп бер. Биринчиси тил менен, экинчиси бут менен дейт. Тил менен кандай десе, ашаду ан ла илаха иллаллах дегенде ла хавла ва ла куввата илля биллах деп жооп бер дейт. Бут менен кантип жооп бер десе, хайя салах, хайя фалах, намазга кел, кутулууга кел, шашыл деп чакырып атканда бут менен жооп берип, мечитке карап жөнө дейт. Ушундай нерселер бар да, достор. Ошого видео пайдалуу болсо, жакты белгилерин басып, билбеген досторго жиберип койгула. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Пайдалуу болот.